Салам Супер Кечи порталынын көрүүчүлөрү, Кыргыз Республикасынын эл артисти Бек Борбиев бүгүн 52 жашка толду. Ырчы агабыз туулган күнүн Кыргыз улуттук филармониясында күйөрмандары менен кошо белгилемекчи. Алдыда концерттен сиздерге кызыктуу репортаж тартуулайбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Бүгін концерттес ушу юбилейный деле концерт эмес. Жана туулган күнүмө арналып эле коюлуп аткан концерт. Өзү туулган күндү адам өзүнүн эң жакындары менен өткөрөт да. Ал менин жакындарым ушул мен өзүм күйөрмандарым деп ушу туулган күнгө койгон концертти менимче бир 25 жыл мурда мен баштагам өзү. Ошондон бери ушу адатка айланып ушул концерт болуп келет. Быйылкы концертимдин ардактуу коноктору ошол Алтынбек Коразбаев, казак элинин калк артисти, ошол Нурболот Абдулин, анын өзүмдүн бул жактагы өнөрпоз, таланттуу ырчы инилерим, карындаштарым. Алтын күмүш гени бар, Манас Бакай теги бар, эл маанайын көтөрчү Борбиевдей беги бар эл бактылуу эмне. Мына ошол бек агабызды сыйлап, чыгармачылыкта агайын болуп жүргөн Казак Республикасынын калк артисти Алтынбек Коразбаев агабызды сахнага чакырабыз. Тосо болуңуздар. Алтынбек, шабар. Стоп. Ассаламу алейкум. Мен мына Бекпенен танысқалы 21 жыл болды. Бектің ырларына сыртынан ғашық болып, сонау Алматыдан адайын іздеп, осыдан 21 жыл болып танысқан, сіздер көргенде боларсыздар. Бектің 40 жылдығы, 45 жылдығы, 50 жылдығында бірнеше концерттерінде ошол үлкен чоң сахнада Бекпен бірге ырдағам, Бектің ырларын ырдағам. Ендесі бүгін үлкен бір миссия орындалып тұр, орындайын деп тұрмын. Бек осыдан бір ай бұрын Қырғызстанның ел артистігі үлкен нам алған. Білесіздер? Ошоны бір жағынан мен құттықтап келдім, және Бек Борбиев өткен қазақ-қырғыздың ортасындағы алтын көпірі. Бектің ырларын біздің қазақтың артистері ырдайды, көп ырдайды. Менің шәкірттерім Музарт тобы, Мейрамбек Беспаев бастаған. Бүгін тағы да шығып қазақ жігіттерін Бектің ырларын ырдайды. Ошол себептен біздің үлкен чоң ұйым бар. Біздің осы маданият көлемінде ұйым. Ошол ұйымның төрағасы Тоқашбаев Марат деген жігіт барымыз сол үлкен бір шешімге келіп, Бекке бір сюрприз жасағым келіп отыр. Подарок алып келіңіздерші. Қазақтан жылысын күні, сақтан жылы болып дейді. Алтынбек Сарбаев келді. Бек келемі? Передор Смарулына, біз олы дейсіздер, ич дейсіздер, оршы дейсіздер, Смарулына. Мына Қазақстан мәдениеті қайраткері медалімен сізді марапаттаймын. Құттықтаймыз. Марапаттаймын. Марат Тоқашбаев қалғылы. Kırgız Televizyon'da rejissör Aslan Basov'un kutluklar çıktı. Eğlenceli oluşu
қазақ чапан, мына қазақ чапаны осыдан 1-2 жыл бұрын мен 70 деген жасқа келгем. Ошол кезде кийген 70 чапанын бірін арам кылып атай алып келдім. Бұны базардан мына Торғай базарынан алған жоқ. Ағайынын қуып келдім бетке. Ахмет. Құтты болсын, ел әртісі болған құтты болсын, Қазақстанның ел әртісіне берем, аман болсам. Аман болсам. Ал тағы да бір миссия. Мына қазақ қырғызда ортақ қырғыздың жаңағы сатира юморасын біздің Қазақстанға алып келіп жүрген менің бір жақсы көретін нем бар. Абди, келе ғой. Қыдырматов, Жошбай, келе ғой. Абди Қыдырматов, абди жаққа келе ғой. Қоша тұрас, Қазақстанның абдан еліміздің өтісін алыс. Абдиге де тура ошыл Қазақстан мәдениетіне қызматкер деп Тоқашбаев қол қойып берген. Бұл үлкен комиссияның шешуімен Абди біздің Қазақстанда көп гастрольда болған. Сонау Ақтөбе облысында 2 жыл қызмат жасаған. Менімен талай гастрольдік сапарларда болған. Абдиге де ошыл. Құтты болсын. Албеген мен ұрдайды. Болып қыдырман Алтынбек. Алтынбек ағада игіліктер біздің мынаша айтқанда қазақ еліне ел артист емес, қырғыз елінің емгек сіңірген артисті. Біз ошолменен сыйлықтанабыз. Сіздің біз ел артист деп түсінеміз біздің қырғыз қазақ шоу бизнесінің ірі оңшылығының алтын көпіресі деп Алтынбек Қоразбаевты түсінеміз. Рахмат аға, рахмат. Қазір мен Алтынбек залда отырдым да, сіз қазір сахнаға шығып сөйлеп жатқанда біздің қырғыздар кәдімгідей түсінді. Ачанша қазақтар сөйлегенде көбі түсінішпейді, не дауды деп сұрайды да, бірақ қазір барлығы сіздің әрбір тіліңізге түсінді, анткени сіз қырғыздыңдағы мындай маданиятына эмгекти сиңирип койгонсуз. Ошондуктан чоң рахмат берип турабыз. Рахмат. Эми рахмат, сыйлык мынакей Кыргызстандан албаган сыйлыкты Казакстандан күткөн эмесмин. Ушуна эмгекти билип, кичине сыйлап койсо дагы адам сүйүнүп калат экен. Мен бул негизи Казакстандан көп диплом, көп медаль, орундарды алып жүргөм. Гран-при, күлкү жарманкеси, каспий достук деңизи деген фестивалдарга, Бауыржан шоу фестивалдарга катышып, анан бирок мындай сыйлыкты биринчи жолу алып атам Казакстандан. Кыргызстандан деле сыйлык алгам, мен садиктен алгам да, мактоо грамотасын. Андан башка мен бияктан сыйлык алган эмес болчумун. Эч ал элекмин да негизи. Sultanım Жап-жашыл айланада Оқмыштар жас көркін Тегілбек сағана Тегілбек сағана Ей, тартынбай бері қара Дүрчі жан, бек құшақтап жүзімді Сүйтші жаным, дүбіліп күлімді Жүрчі жаным Енесі бар, нырсы бар дейді ғой. Ені қатары келіп қызмат қылып атабыз. Бек ағабызды туылған күні менен құттықтайбыз.
элдин уулу болуп жүрө берсин. Мына кече эл артисти наамын алды. Аны менен катар биздин да бир топ ага эжекелерибиз алды. Жалпы маданият өкүлдөрүнүн атынан, өзүмдүн атынан куттуктайм. Элдин уулдары, элдин кыздары болуп, өнөрү менен элге жагып жүрүшө берсин. Тилек кылам, каалайм. Биринчи жолу катышып атам. Биринчи жолу Бек байке менен бир сахнада ырдап атам. Мен үчүн аябай кубанычтуу, мен үчүн аябай толкундоо күндөрдүн бири болуп атат десем болот. Биздин ушул башыбызда сыйлуу, кадырлуу адам болуп эле жол көрсөтүп жүрө беришине тилектешпиз. Кыргызстан боюнча мен ойлойм эң баягы алдыңкы азыркы убакта дагы алдыңкы ырчылардын бири ушул Бек агабыз деп ойлойм. Чын жүрөктөн куттуктайбыз. Саламатсыздарбы? Бүгүн Бек акебиздин 52 жашка чыгып, кыргыз эл артисти деген наамды алып, ушундай филармонияда сонун чоң концерт берип аткан учуру. Биз дагы токтогулдук үкөз катары куттуктап, өзүбүздүн жагымдуу чыгармаларыбызды тартуулайлы деп келип калдык. Чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ушундай ар дайым жакшылыктар менен кубандырып жүрө берсин. Сыймыктанабыз. Жалпы кыргыз эли сыймыктанат, биз энелери сыймыктанабыз. Жугуштуу болсун таланттуу балдарга. Биз дагы бүгүн дайым жылга айланган, салтка айланган Бек акебиздин 23-24 сентябрда ушундай жыл сайын концерт коет. Анан бүгүн 24 бир эле гана күн болгондуктан себебине анан биз дагы куттуктайбыз. Туулган күнү менен куттуктап дайыма жыл сайын келебиз. Акыркы 10 жылдан бери бишинче. Мен келгенде эстен кеткен Geleceğizde çay sunanın esinde Bara bara erkeliğin çoğun Boy cepim sen çalaydın Boy cepim sen çalaydın Boy cepini sen çalaydın Tezleri Balız balız niye canlız Hırlaysın sevdin ağız Kadar geri geri Gelesleri de Sağdan cezbet uyular Бек Борбиевди баары билет да. Бек Борбиевдин концерти абдан жакшы. Жакшы жакты, бирок
Буга чейин да келчү элеңиз же бүгүн биринчи жолу? Жок, мен бир эле жолу эми келип атам, бирок телевизорлордо ояк буяктан көрүп жүргөнбүз биз мындай концерттердин баарын. Жакты. Анан бир гана ырдестен ырдабай койду да. Ошону күтүп келдим эле. Сиз ошол ырын жакшы көрөсүзбү? Жакшы көрөм ошону. Ырдап бербейсизби анда? Ошол ырыны эсимден чыгып калды да. Анан эми окшотайм албаймбы. Кайсы жактан келдиңиз? Мен Өзгөндөн. Өзгөндөн концерт көргөн. Балдардыкы делем да. Буга чейин да келчү элеңиз концерт? Ошто барчу элем. Бишкекте биринчи жолу киришим. Бекти деле биринчи жолу көрүшүм, бирок анан сахнадан көрүп жүргөнбүз. Жакшы, жогорку деңгээлде эле болду. Эң жаккан жери концерттин кайсы жери болду? Жана Бек өзү аккордеон менен ырдайт го. Экинчи бөлүгүн ырдады го. Ошол жери жакты мага. Өзгөчө. Ошол. Кайсы ырын билесиз? Бектинби? Мына ыры, аны ыры, бул ыры дей албайм, бирок кайсы ырдырса кошулуп ырдап кете берем. Кайсы ырын уксамчы. Кыялыңызда кошулуп ырдап көрүңүз. Бекке кошулуп ырдаймбы? Кайсы не? Мен Бектин ырлары мындай дешке да келип, бирок бардык эле ырын неметем го анан. Алло, алло, бул сенсиңби, кандай салам? Ооба, тааныдыңбы, жүрөм аман. Качан келдиң, мен болсо күттүм сени. Сагынычым күйүп санам. Баракелде, бар болуңуз. Рахмат силерге дагы. Бек Байкенин ырларына канча поколение сугарылып, канча сүйүүлөр, канча көп адамдар, чыгармачылык адамдар да өсүп келатат да. Ошон үчүн Бек Байке аман болуңуз, бар болуңуз, оорубаңыз.